Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Сиздерге дал ушул жеңил автоунаанын түрүнө кирген эки унааны жарнама кылам. Алгачкысын баштайын. Chevrolet Lacetti, Кыргызстандын номери менен белгилүү, чыгарылган жылы 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Коробка автомат. Баасын көрдүңүздөр, келишимдүү түрдө 320 миң деп жазган. Эгерде бизден атыбыздан жазып жатсаңыздар, жакшы баа кылып дагы да сүйлөшөсүздөр. Сырткы көрүнүшүн жакшылап көрүп алыңыздар унаанын. Ички салондо бир сыйра кадам таштап коелу. Мына, электропакет, рульда гидравлика бар. Мынакей, ички салонун көрүп турасыздар, мына ушундай деңгээлде. 320 000 сом. Кийинки автоунаа кара түстөгү кара жорго. Бул да болсо Кыргызстандын номери менен белгилүү. Кара жорго, 2003 жылы чыгарылган, 1.4, баасы болсо 500 миң, кеми бар. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Honda Jazz, баасы аябагандай сонун. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. Мынакей. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн, э. Электропакет. Мына ушундай ичи жасалган, сонун. Абал аябагандай жакшы десек болот. Honda Jazz, баасы 500 миң сом. Көрдүңүздөрбү? Кыргызстандын номеринде, эскертип айтып коеюн. Чалыңыздар, байланышыңыздар, дал ушул эки унаанын жакканын тандап алып кете бериңиздер. Жалпыңыздарга сунуштайм. Тез Жарыя каналы. Ассалому алейкум. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.